Получается, вот установлены новые шкафы устройств релейной защиты и противоаварийной автоматики, обеспечивающие функции защит, значит, важнейших линий 500 киловольт национальной электрической сети Кыргызстана. Вот, в качестве основных и резервных защиты автоматики данных линий выступает микропроцессорное устройство релейной защиты российского производителя ООО «Релематика», а в качестве устройств передачи аварийных сигналов и команд выступает также российский производитель. Вот, это компания «Уралэнергосервис». Что хочу сказать, можно посмотреть, насколько сейчас устройства стали современными, да, устройства микропроцессорные, вот, обеспечивающие, во-первых, надежность работы, да, и удобство в эксплуатации для персонала, который в дальнейшем эти устройства будут обслуживать. Бүгүнкү күндө бул подстанцияда реконструкция иштери болуп атат. Эң негизгиси жеделдик коргоо жана автоматика устройстволор боюнча жаңы микропроцессорный технологиялар кошуп атат жана биздин Талас областы боюнча энерго обеспечение боюнча надежность көбүрөөк болот. Анткени мурун биз бир линиядан алсак, азыр ошол линиябыз экиге бөлүнүп жана эки линиянын защиталары өз өзүнчө болот жана Талас эли үчүн бул жакшы деп ойлойм. Негизги жумуштарды аткаруу үчүн ошо подрядчик АО «Релематика», Россиянын неме фирмасынан келишти жана бүгүнкү күндө ошо терминалдарды, защиталарды ишке киргизүү жумуштары болуп атат. Буюрса, ушул жакынкы арада ушул панелдерибизди ишке киргизебиз. Подстанцияда ошо жакынкы күндө ошондой эле плановый жумуштары болуп атат. Могу бир жумага линия өчүрүлгөн, ошо плановый жумуштар да бүтүп атат. Бул 500 киловольт подстанциябыз Тилеубердиева Талас облусу боюнча эң негизги энергия объекттеринин бири.